Ассалому алейкум, урматтуу биздин Торнадо YouTube каналынын көрөрмандары, күйөрмандары! Бүгүн биз Тимур Тайм суроо жооп долбоору менен кийинки кезектеги коногубузду күтүп отурабыз. Ал эми биздин бүгүнкү коногубуз Жыргал Тим. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Эмне келип эле каттыйсыз? А нет, проблемы какие-то. Бүктөбөй отурмун, нормально отур. Студияга келгенбиз десең турар кеңири. Ассалому алейкум. Анда эмесе, бүгүнкү бизде Жыргал байке, ака, куш келипсиз бүгүн ушундай сонун студиябызга. Студия жактыбы? Жакшы. Жакшы экенби? Куш келипсиз. Рахмат. Анда эмесе, келип эле бир өзүңүз жөнүндө маалымат берип кетпейсизби? Мен Жыргал Туматов Абдуламитович, Кызыл-Кыя шаарында төрөлгөм. №1 мектепте окугам, андан кийин колледжде. Үй бүлөдө канча бир туугансыз? Үй бүлөдө эки бир тууганбыз. Үйлөнгөнсүзбү? Үйлөнгөм. Канчанчысы? Үчүнчүсү. Сиз бул долбоор боюнча, оюн боюнча мурда YouTube каналдардан көрүп жүрсөңүз керек. Көрдүк. Көрүп аттыңыз, кандай чыкты? Жакшы. Биринчиси канча просмотр алыптыр? Аз эле алып. Нормально айтпайсызбы? Анча деле интересно болот да, ошого точно так маалымат бере албайм азыр. Көрөрмандар, бүгүн бизде Жыргал чаян образда келип отурат. Келечектеги сиздин максаттарыңыз? Максат? Тилекке каршы, максат жок экен. Кийинки суроого өтөбүз. Тамаша, максаттарыңыз, айта бериңиз. Максат жакшы. Жакшы, рахмат. Анда эмесе, эгерде көрүп жүрсөңүз, бул оюндун шартын да билсеңиз керек. Ооба, билебиз. Билесиз. Дагы бир жолу тааныштыра кетейин: биз сизге бул жакта 15 суроо даярдап келгенбиз. Ушул 15 суроодон биринчи суроо берилгенде унчукпайсыз, экинчи суроо бергенде биринчи суроонун жообун айтасыз. Түшүндүм. Түшүнүктүү эле болду. Суроолорго так адашпай туура жооп берген болсоңуз, бул жерде үч конверт бар. Ал конверттин ичинде акчалай сыйлыктар бар, жогу да болуп калышы мүмкүн, сиздин тандашыңызга тиешелүү ал нерсе. Анда эмесе, сиз даяр болсоңуз, биз оюнубузду баштасак. Биринчи суроо кетти. Кадимки эле эчкинин орусча аталышы кандай? Орусча айтасыз. Айтам, айтам. Айтасыз, жакшы. Экинчи суроо болсун: сизди досторуңуз ким деп чакырат? Каза. Ошентип чакырат досторуңуз, жакшы. Душмандар. Сизге кандай аттуу кыздар жагат? Кыздардын кайсы кыздардын аты жагат, аты? Жорик деген. Жорик деген, Жорик деген ат жагат, жакшы. Эгерде сизге чаяндан башка, мисалы үчүн, «Кайсар эжени» билесиз. «Кайсар эже» сериалы буюрса жакшы просмотр, элдерге өзүн тартып алды, бир топ көрүүчүлөрдү, бир топ просмотрлорду алды, сыйлыктарды буюрса алат, жакшы кетип атат. Ошол «Кайсар эжедеги» сиздин чаян образыңыз, ошол образдан башка тандоо укугуңуз болгондо, сиз кайсы образды тандайт элеңиз? Мен Айка деген образ тандайт. Айка деген образ тандайсыз. Жакшы да. Жакшы. Анда кийинки суроо болсун: сиздин жакшы көргөн жаныбарыңыз? Ата. Ошондой жаныбар барбы? Бар. Жакшы. Бала кезде сиз ким болушту кыялдангансыз? Карышкыр. Жеңемди үйдө ким деп эркелетесиз? Актер. Ошентип эркелетесиз. Мисалы үчүн, үйдө сизди, мисалы үчүн, короз кантип кыйкырат үйдө? Үйүңүздө сиздин корозуңуз кантип кыйкырат? Биздин үйдө короз «жаным» деп кыйкырат. «Жаным» деп кыйкырат корозуңуз. Бир өзүңүзгө жаккан ырды ырдап бериңичи, бир эки сап. Кукури куку. Ушул эле азыр абдан мода болуп атат да. Жакшы. Майрамдарда, мисалы үчүн, ар кандай майрамдык эркесе, корпоратив болобу, сиз ичкенде үйгө келгенде эмне кыласыз? Мен ырдайм. Аппак кар, аппак кар, аппак кардай алтын бар. Ичип алып, а? Жакшы. Мисалы үчүн, кайын журтка барганыңызда же болбосо конокко барганыңызда биринчи кыла турган ишиңиз? Тихо барып жатып ал. Мисалы да, сиз көчөдө баратасыз, бир ишиңиз болуп калды же шашылыш кетип атасыз, алдыңыздан случайно, любой жерде кетип атасыз, случайно эшек чыгып калды, эмне кыласыз? Ассалам алейкум. Сегиз жерде тогуз. Карап өтүп кетем. Мүмкүнчүлүк болсо, сиз канча аял алат элеңиз? 63. 63 аял алабыз, а? Рахмат. Ушул жерин эске алабыз. Тилекке каршы, сиз жеңилип калдыңыз. Кийин улантып кете беребиз, бирок суроолорду. 63 аял алат экен Жыргал байке. Бүгүнкү биздин коногубуз, сыйлуу коногубуз Жыргал байкебиз, Жыргал Тим болду. Кол чабуулар. Күчтүү, жакшы, жакшы маек болду, сонун маек болду. Сизден суроолордон тышкары, бул жагы эркин микрофон, ушул проект жөнүндө айтып өтсөңүз. Тимур укам, проектиң жакшы экен. Буюрса, ушинтип кыргыз элине дайыма күлкү тартуулап жүрө бер. Рахмат. Адамдар сени көргөндө зерикпесин. Сизге дагы ушул келип бергениңизге рахмат. Ушундай сонун студиябызга чоң ыраазычылык билдиребиз. Ал эми биздин башкы демөөрчүбүз Караван кукуруздары. Көгү балдарга, кызылы кыздарга сонун кукуруздар, эң мыкты, таттуу кукуруздар болот. Дагы бир жолу биз Пери сулуулук салонуна ыраазычылык билдиребиз. Жалпыңыздарга ийгилик. Ал эми сиз үйлөнгөнсүз да, бул үйдө балдарыңызга Караван кукуруздарынан ала барсаңыз болот. Тим Таймдан, Сулуу долбоорунан сизге белек. Таблицаны жаттап алышым керек экен. Таблица, таблица. Урматтуу Торнадо Ютуб каналынын көрөрмандары, кийинки чыгарылышка сиздер кимди күтөсүздөр, кимди тартсак болот, ошону комментарийге жазып коюңуздар. Ким көп лайк чогултса, ошол адамды биз кийинки чыгарылышка, буюрса, сөзсүз, мүмкүнчүлүк болсо, чакырабыз. Ишиңизге ийгилик, жакшы барыңыз. Рахмат, красавчик.